Салам достор. Тилекке каршы жашообузда биздин айланабыздагы адамдар дайыма эле бизге жылуу сөздөрүн, жакшы пикирлерин айта бербейт. Кээде атайлап, кээде байкабастан, кээде өч алуунун максатында айтор, ар кандай максатта бизге сөз түрдө негативдүү пикирлерин да билдирет. Бирок кеп ал негативдүү пикирлер эч качан токтоп калбайт. Уланта берет жашоосун, биз ошол негативдүү пикирлерди уга беребиз. Бирок биз кандай реакция кылабыз, суроо ушунда. Азыр бир мисал менен көрсөтүп берейин. Кайсы бир адам сизге негативдүү пикирин билдирип жатат. Аны биз бул сыяктуу бизге берилген белек катары элестетип алалы, образды түрдө. Балким бул кутучанын ичинде эскирип кеткен, көгөрүп кеткен нан. Өзгөчө бир нан бар, бирок көгөрүп кеткен. Сиз аны аласыз дагы, кабыл аласыз дагы, биринчи реакцияңар аны кучактап алып, мен жөнүндө ушинтип айтып койду, эми айла жок, эми ушуну менен жашайм деп кабыл алып, маанайыңызды түшүрүп, энергияңызды коротуп, нервиңизди коротуп, аягында ден соолуктан ажырап, бул жашоодо анча үзүрлүү, мындай эффективдүү боло албай каласыз. Бул биринчи реакция. Эми экинчиси же болбосо сиз негативдүү пикир айтат сизге, сиз аласыз дагы муну менен кайра аны көздөй бир урасыз. Же болбосо мага кереги жок деп ыргытасыз. Анда кандай? Анда экинчи тарап сүйүнөт тескерисинче. Мен көздөгөн максатыма жеттим, ачууланды. Мен ушунчалык бир талуулуу жерин билбейм. Талуулуу жерине тийип алдым. Кыскасы, жараатына туз септим деп ал көздөгөн максатына жеткен үчүн сүйүнөт. Көрдүңүздөрбү? Эки реакция тең. Туура эмес. Эми үчүнчү реакция кандай? Негативдүү пикир айтылат, жагымсыз пикир дейли. Айтылат, сиз билесизби? Сылык түрдө рахмат берген пикириңе, айткан пикириңе. Бирок мага бул керек эмес деле болчу, бул маанилүү деле эмес болчу. Билбейм, бул нерсени балким сөзмө-сөз деле айтуунун кереги жок, бирок сиз ичиңизде, жан дүйнөңүздө, аң сезимиңизде негативдүү пикирди кабыл албаганды үйрөнсөңүз, акырын сылык түрдө эле кайтарып койсоңуз, экинчи тарап сөзсүз түрдө сезет. Ал айтылган пикир сизге эч кандай таасир бербеген, башкача айтканда, ал ыргыткан сөздөр сизге тийип эле кайра өзүн көздөй качканын сезет дагы. Экинчи, ал сизге өзүнүн пикирин айтканын токтотот, же болбосо өзүнүн негативдүү ойлору менен андан ары жашай берет. Ал эми сизде кандай? Сизде жашоо жеңил, энергияңыз, нервиңиз коробойт. Башкача айтканда, сиз башка адамдардын пикиринен көз каранды болбогон. Башка адамдардын пикирлери сиздин өзүңүзгө берген бааңызга таасир этпеген инсан болуп жашай бересиз.